Ахмад ибн Хамбал деп мазхаб башчысы болгон ушундай улуу зат өткөн. Ошол киши бир күнү бир чоочун шаарга барып калат экен дагы, ушундай кеч убакытта мечитке кирип, ошол жерге эс алайын десе, мечиттин кароолчусу, ошо азанчысы такыр уруксаат бербейт экен, эшикке чыгарып коет экен. Ахмад ибн Хамбал анан көчөлөрдө, баягы чоочун жерде жүрүп, анан бир тандыр жасап, нан жасаган бир жерге келсе, бир киши иштеп аткан. Анан ошол жерге отуруп турайын десе, «Келиңиз, отуруп туруңуз», — деп, ал киши да тааныбайт, отургузуп коет дагы, өз ишин кылат экен. Анан карап атса, баягы камыр жууруп атып эле, баягы нан бышырган тандырчы адам ар бир камырды ушалаганында «Субханалла, алхамдулилля, ла илаха иллаллах, астагфируллах» деп, ушундай зикирлер менен жууруйт экен. Анан Ахмад ибн Хамбал ошо жүрөгүндөн ыхлас менен айтып аткан зикирине таң калып: «Эй, бир тууганым, ушунча зикир кылат экенсиң, ушулардын пайдаларын көрдүңбү?» — дегенде, баягы тандырчы адам айтат экен: «Эй, мен ушуну көп көрдүм. Дайыма зикир менен иш баскан турганымда тилим дайыма зикир менен машгул болот, ошо менен алек болот. Кандай дуба кылсам дагы, Алла Таала баардыгын берип келатат. Бир гана бир дубам ошо кабыл боло элек», — дегенде, ал кандай дуба дегенде, ушу кылымыбыздын эң чоң аалымы Ахмад ибн Хамбалды өз көзүм менен көрсөм деп жүрдүм элем дегенде, Ахмад ибн Хамбал жанында отуруп: «Эй, бир тууганым, ушул зикириңдин урматы менен мына Ахмад ибн Хамбал каршыңда отурат», — деген экен. Урматтуу бир туугандар, келиңиздер, баардыгыбыз зикир менен жүрөлү, астагфирулла деп, Алла Тааладан кечирим кылып, тооба менен жүрөлү, дайыма Алланы мактайлы, баскан турганыбызда зикирлерди кылалы. Кудайым бизди дагы ошондой улуулуктарга жеткирсин.